Кутман күн. Бүгүн сиздер менен медитация боюнча сүйлөшмөкчүбүз. Медитация деген бул эмне? Медитация бул кыргызчага оторгондо сүкүт чалуу дегенди билдирет экен. Медитация бул биздин тынчсыздануубуз. Мисалы өзүбүздү кандайдыр бир тынчсызданып жата турган болсок, же болбосо бир нерсеге кабатырланып жата турган болсок, биздин жашообузда кандайдыр бир көйгөй жаралып жата турган болсо, биз ошол нерседен чыгып медитацияга отуруп тынчтанып жана ошол медитациянын пайдасын өзүбүздүн жашообузга алып кирүү болуп эсептелинет. Жана медитация бизге эмне берет? Медитация кылган учурда бизде кандайдыр бир көйгөйлөр жаралып, ошонун натыйжасында биз стресс абалга түшүп жата турган болсок, ошол стресстин биздин денебизге сиңип, жанагы жан дүйнөбүздүн ичине кирип кетишине тоскоолдук болот. Биринчиден. Экинчиден, эгерде биз стресс абалда боло турган болсок, ошол стресс абалдан бизди чыгарганга жардамын берет экен өзүнүн. Ал эми мындан тышкары медитацияны биздин денебизге алып келген пайдасы жөнүндө айта турган болсок, бул биздин ар бир клеткабызга ошол тынчтануу абалында отурганда расслабленное состояние деп коет. Биз денебизди балкытып, жанагы денебизди бош алып отурган учурда биздин ар бир клеткабыз ачылат экен. Өзүңүздөр билгендей, сиз денеңизди эгерде мындай кысып отура турган болсоңуздар, бүт клеткаларыңыздын баардыгы жабык абалда болот. Нервный клеткалар деп коет. Ошонун баардыгы, жүрөгүңүз, бүт нерсеңиздин баардыгы кысылып, жабык абалда болот. Ал эми медитация учурунда сиз денеңизди бош абалга да кармагандын натыйжасында ар бир клеткаңыздар ачылат экен дагы, ошол ар бир клеткаңыз жашоо энергиясына толот экен. Жизненная энергия деп коет. Ошол жашоо энергиясына толгондон кийин ал энергия бизге дем күч берет экен, алдыга умтулуубузга жардам берет экен. Анан өзүбүздү тынч абалда алып турууга дагы, мындай эмоционалдык туруктуу лугубузду көрсөткөнгө дагы жардам берет экен. Мисалы, эгерде мындай көп учурларда байкап көрө турган болсоңуздар, азыркы жашоо биздики век информация деп коет. Анан век информация дегенде эле биз ар түрдүү информациянын аркасынан кууп, же болбосо таң аткандан кечке чейин, мисалы, иштөө менен убактыбызды өткөрүп жаткандыктан биз кээ бир учурларда 5 минутта убакыт таап, мындай токтоп, эмне жөнүндө мен иш алып барып жатам, мен эмне кылып жатам деген нерселерди дагы ойлонбойбуз. Ал эми ошол медитация учурунда сиздер мисалы 5 минутадан 15 минутага чейин убакытты өзүңүзгө арнап, биринчи этапта деп айтсам болот, сиздер тынч абалда болуп, өзүңүздөрдүн жанагы эмоционалдык абалыңызды, тынчтанууңузду, жүрөгүңүздүн тынчтыгын бир аз убакытка болсо дагы сактап, анан эч нерсени ойлонбоо менен жанагы жашооңуздарда болуп жаткан көйгөйлөрдү, жашооңуздарда болуп жаткан ар түрдүү ситуацияларды кой берип туруп, ошол өзүңүзгө арнап 5 же 10-15 минутта убакытты ушул медитацияга арнасаңыздар, ал медитация сиздин жашооңуздардын мындай гармонияда болуусуна дагы өзүнүн өтө чоң салымын кошот деп айтат элем. Бул эгерде ошол денеңиздерде мисалы давленияңыздар жогорку деңгээлде болуп жата турган болсо, давленияны түшүргөнгө жардам берет экен. Ар түрдүү жанагы биз ар дайым да кысылып жүргөндүктөн биздин нерв клеткаларыбыз, жанагы муундарыбыз, баардык жерибиз мындай напряженный абалда болгондуктан, кысылып жүргөндүктөн бизде ар түрдүү оорулар болот. Муун оорулары болот, баш оорулары болот. Кээде башыңыздар чыңалып, кантип ошол ооруну алып салышты билбей кыйналып, ар түрдүү таблеткаларды ичебиз. Ал эми медитация кыла турган болсоңуздар, ошондой абал болбойт экен. Ошондой абал болуп бараткан учурда дагы кайрадан сиз медитацияга отуруп, өзүңүздүн абалыңыздарды жакшыртып алсаңыздар болот экен. Анан кээ бир адамдарда уйкусуздук бар. Ошол уйкусуздуктан дагы арылам дей турган болсоңуздар, эртең менен эрте туруп, ошол 5 минутадан 10-15 минутага чейин медитация кылганды үйрөнүшүңүздөр керек. Иммунитетибизди көтөрөт экен, жана биздин акылыбызга дагы өзүнүн өтө чоң жардамын берет экен. Акылыбыз дейт, мындай курч болот дейт, күчтүү болот дейт. Ар түрдүү биздин жашоодо жаралган көйгөйлөргө туруштук бере тургандай болот экен. Интуициябыз өтө өрчүйт.
бул эмненин натыйжасында, бул медитацияда отурганда биз өзүбүздү ушунчалык тынч абалда болуп, жана биз ар бир мисалы айлана чөйрөбүздөгү болуп жаткан нерселерге көңүлүбүз бурулат да, мисалы кулагыбыз менен угабыз. Мен айтамын, медитация кылганда сиздер эшикте кылсаңыздар аябай жакшы. Мисалы жаратылыш койнунда деп айтат элем. Эртең менен эгерде жер тамда боло турган болсоңуздар, ошол эшикке чыгып алып же болбосо форточкаңарды ачып алып, тынч абалда отуруп, көзүңүздөрдү жумуп, эч нерсени ойлобогонго аракет кылышыңыздар керек. Анткени биздин мээбизге күнүнө канча деген, миңдеген, жүздөгөн ойлор келет. Медитацияга отурганда ошол ойлор келбеш үчүн, чаржайыттуу ойлор келип, биз медитация учурунда дагы медитация абалына түшө албаганга бизге тоскоолдук болот ошол ойлор. Ошондуктан биз медитацияга отурганда эч кандай ойду ойлобогонго аракет кылышыбыз керек. Эгерде кандайдыр бир ойлор биздин мээбизге келе бере турган болсо, неосознанно деп коет, атайын эмес, өзүнөн өзү келе бере турган болсо, биз ал нерсени дем алуу менен жойсок болот экен. Кандай кылып дем алабыз? Мен азыр ошону көрсөтүп берем. Көп учурда дем ал дей турган болсок, адамдар кандай дем алышат деп, мисалы, бүт көкүрөгү менен дем алышат. Бул туура эмес дем алуу экен. Ал медитацияда биз туура дем алганды да үйрөнөбүз. Мына, карап туруңуздар, азыр мурдуңуздар менен дем аласыздар. Мурдуңуздар менен дем аласыздар, оозуңуздар менен демиңиздерди чыгарасыздар. Ал эми дем алып жаткан учурда көөдөнүңүздөр, мына көкүрөк тушуңуздар көтөрүлбөшү керек. Дем алуу өтө туура эмес. Мына эми дем алабыз. Сиздер курсагыңыздарды дем менен толтурасыздар дагы, оозуңуздар менен кайрадан курсактагы демди сыртка чыгарып саласыздар. Мына. Ошол учурда ушул жагыңыздар, тамак жагыңыздар гана кыймылдайт, көкүрөгүңүздөр көтөрүлбөйт. Мына мен курсагым кыймылдап жатат, жана мына тамак көөдөнүм кыймылдап жатат. Бул нерсе менен сиз туура дем алганды үйрөнөсүз. Жана сиздердин мээңиздерге, мисалы, азыркы учурда бүт адамдардын мээсине кислород жетишпейт. Ошонун натыйжасында мээбизде жанагы кан тамырларыбыз ичкерип кеткен, жана башыбыз көп ооруйт. Биз эгерде туура дем алууну үйрөнүп ала турган болсок дагы, ошол нерсе бизде жоюлат экен дагы, биздин башыбыз оорубай калат экен. Анан медитация ушул адамдын бир гана акылын эмес, аң сезимин жана рухун дагы тазалайт экен, кыздар. Биз ар дайым эгерде ушул медитацияны туруктуулук менен кыла турган болсок, биз бул нерсени кандай урук менен, данек менен салыштырсак болот экен. Канчалык биз ошол данекти жерге эгип дейли, жерге салып, аны канчалык биз кам көрүп, суу куюп өстүрө турган болсок, ал ошончолук бийик болуп, мисалы, дарак болуп өсүп, жана өтө даамдуу, өтө жакшы мөмөлөрдү бизге бере алат. Медитацияны дагы эгерде биз туруктуулук менен күнүнө бир убакта кыла турган болсок дагы, бул дагы бизге өзүнүн ошол мөмөлөрүн берет экен. Ал эми мөмө алуу деген медитацияда эмне? Бул биздин жашообуз кубанычка бөлөнүүсү, жана биз гармонияда жашообуз. Жанагындай стресс абалга түшпөйбүз. Ар бир биздин жашообузга келген көйгөйдү, ситуацияны туура кабыл алуу менен ал нерсеге туура чечим берүү, бул ушул медитациянын мөмөсү деп айтсак болот экен. Баарыңыздарга ушул медитацияны сунуштаймын. Сөзсүз түрдө медитация кылыңыздар. Медитация кылганда мен жаңы эле айтып кеткендей, сиздер тынч абалда отурасыздар. Поза лотоса деп коет. Бутуңуздарды ошол интернеттен карап көрсөңүздөр да болот. Поза лотоса. Мен дагы кийинки видеомдо ошол кандай кылып медитация кылса болот экендигин көрсөткөн видео тартамын. Анан тынч абалда отурасыздар дагы, жанагынтип, эгерде оюңуздар бөлүнүп жата турган болсо, оюңуздарды дем алууңуздарга бурасыздар. Дем алганда деле оюңуздар бөлүнүп эле такыр болбой жата турган болсо, анда мына тилиңиздерди таңдайыңыздарга коесуздар дагы, үнүңүздөрдү чыгарбастан зикир айтасыздар, кыздар. Кыздар, мырзалар, зикир айтканда өзүңүздөр билгендей, кандай зикирди билсеңиз ошол зикирди айтасыздар.
альхамдулиллах дешиңиз мүмкүн, астафураллах, субханаллах, аллаху акбар дешиңиз мүмкүн. Келиңиздерди главный таңдайыңыздарга коесуздар. Ошол учурда айтканда зикр биздин жүрөгүбүздөн чыгат экен. Үнүбүздөн, тамагыбыздан эмес. Мисалы, астафуралла, альхамдулилля дегенде бул тамагыбыздан чыгып жатат. Ал эми тилиңиздерди таңдайыңыздарга коюп айта турган болсоңуздар, анда ал сиздин жүрөгүңүздөн чыгат экен. Үнүңүздөрдү чыгарбайсыздар. Ушинтип эле көзүңүздөрдү жумуп зикирди айта берет экенсиздер. Ал сиз бир нерсени айтып жаткан учурда эч качан сиздин оюңуз башка нерсеге бурулбайт. Ошентип медитацияны туура кылганга үйрөнөбүз. Анда эмесе баардыгыңыздарга ийгилик.